Эгер эртең бир күнү Кудай сактасын бирок деген кошуна өлкөсү менен ызы чуу чыгып кетсе, мобилизацияга биз канча биздин аскерибизди канча адамды чакыра алабыз? Кечирип коюңуз, расмий тилге өткөрсөм уруксат бересизби? Ну, это вопросы носят секретный характер. А так, если очень... Ну, у нас проблем нету, да, с этим? На данный момент, слава богу. А вообще с призывниками как работа идет? Работа по плану. Это хорошо по плану? Нормально. Я почему спрашиваю? Ко мне обратились представители, сотрудники военкоматов нашей страны и сказали, что у них очень низкая заработная плата, порядка 5-6 тысяч сомов в месяц. Сколько у них заработная плата по факту сейчас, можете сказать? Так оно и есть. Спасибо за этот вопрос. У нас уже есть наработки, которые находятся уже в кабинете министров. И надеемся, в ближайшее время их зарплаты будут подняты так же, как и... Я это озвучила в парламенте, и очень бы хотелось, что если заработные платы у медиков низкие, значит плохой министр. Если заработные платы у врачей низкие, значит плохой министр образования. У нас хорошие министры, я так поняла, в ГКМБ, в МВД, раз у них там и дома строятся, и у таможенников хорошие руководители, ответственные. Либо Министерство обороны их не совсем слышит, и, видимо, мы вспоминаем только, когда наступает ЧП на границе с Таджикистаном. Поэтому я бы хотела, чтобы заработные платы всех представителей вашего сектора обязательно были подняты. Парламенттен жардам керек болсо, сөзсүз түрдө мен ойлойм, депутаттар колдоп берет, анан ушул маселени дагы бир жолу көтөрүп кетет элем, сөзсүз түрдө. Если в военкоматах будут немотивированные люди работать, то как тогда будет обстоять дело с призывниками? Деп мен ошон үчүн сизге суроо бердим, да? То есть обязательно, чтобы там были хорошие, достойные заработные платы. Да, Жибекайым? Элбержиго балким уруксат берсеңиз, мен толуктап кетейин. Бул военный эми жагында военныйлар почти бирдей алышат азыр. Погран, ну как бы вот биз 22-биринчи январдан гражданскийге жок, мен айтып кетейин. Жалалбековна, мындай бар да, бул жерде гражданский служащийлер бар да, которые не категория кирбей калгандар. Ошолор боюнча азыр 1-августтан баштап көтөрүү боюнча маселе уже каралып атат. 1-августтан баштап депчи. Именно военныйлар өзлөрүнүн 1-январдан баштап көтөрүлгөн айлык боюнча алып атат, а бул жерде багы вольно наемный деген баары бар, ошолордук 1-августтан баштап көтөрүлөт. Бирок бул адамдардан көп нерсе мындай көз каранды болуп атпайбы? Биздин коопсуздугубузда көз каранды болуп атпайбы? Призывниктер менен ушулар иштейт да. Эгер биз булардыкын көтөрбөсөк, анан естественно там коррупция, взяточница токтобойт, тогда у нас и в армию призывники не будут ходить, или одни больные там будут у нас. Түшүнүп, анан ошо 1-августтан баштап ошо кирип атат да алар дагы. Рахмат. Катуураак тийсе кечирип коюңуздар. Мен просто сизге эмес, а замечания в адрес других силовиков делаю, да? Чтобы дома и военным тоже строились. Рахмат.